Жалабат шаарынын тургуну Шавкатбек Жолдошов тегүү машинасын өздөштүрүүдө. Өзү экинчи топтогу майып болгондугуна байланыштуу ортопедиялык бут кийим чөнжүрөт. Мындай бут кийимдерди область аймагында эч ким жасабайт. Ошондуктан ал тегүү машинасын өздөштүрүү менен өзү сыяктуу мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн бут кийим тигүүнү ниет кылган. Келечекте өзүбүзгө деле пайдасы бар. Анан ушул неме ушул инвалидтердин буттарына ар бут кийим туура келербейт. Ошондуктан эми ошолорду чыгарып ошо инвалидтерге бут кийим тигип ошол оңдоо жактары менен аракет кылабыз. Эми насип кылса ошону ошко барып үргөнүп келебиз. Алмаз таштардан жана саймадан жасалган сүрөттөр Жалал Абад шаарында азырынча кеңири жайыла элек. Кол эмгегин талап кылган майда иш болгондуктан көп убакыт керек болот. Бирок ден соолугунун алсыздыгына карабай ушул иш менен алектенгендер бар. Бул алмазный мозаика, бул ушу таштан жасалат. Мындай тепеме кылганда кулпуруп турат. Бул деле бул жерде жок экен негизи. Анан биз эми ушуларды мына мончок, мына майда иштер, жумуштар эмелерди мына мүмкүнчүлүгү чектелген жаш кыздарга, балдарга үйрөтүп, баягы келечегибизге бул нерселер эми мындай турмушта болуп керектүү нерселер да, мындай пайетка менен сайган, бисер деп мончоктор менен булардын баардыгын баягы жаштарга үйрөтүү, анан өзүбүз деле мисалы мындай өзүбүздүн эмне маселебизди кичине чечсек бул деле жакшы го деген ойлор келет. Айырлуу жарандар канчалык өнөрлүү болгону менен өздөрү жасаган кол буюмдарын базарга алып чыгып сатуудан кыйналып келишет. Ошондуктан алар мекеме ишканаларды кыдырып буюмдарын карызга таштап акча табышат. Эми биз чын айткан базарлардан азырынча базарларга чыкпадык. Базарга чыгыш үчүн места керек, местабыз жок. Биз организациялар менен иштешип атабыз. Организацияларга беребиз, алар зарплатасы болгондо обратно биз ошо чогултуп алабыз. Ал эми түшкөн пайданы ушу 20 сомдон услугасын берсек, а калганына жетпеген материалдарды алабыз. Эске сала кетсек, Жалал Абад шаарында ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген 1114 жаран бар. Аларга карата шаардык социалдык өнүктүрүү башкармалыгынан тышкары областтык жана шаардык атайын багыттагы коомдук бирикмелер көбүрөөк кам көрүшөт. Роза Акматтян кызы, Шайырбек Акматалиев, Жалал Абад облусу, Некст ТВ.